Ассалому алейкум, достор! Биз азыр мына Ош шаарына кирип келгенде эле Фуркаттан турабыз. Фуркаттын круговойдон келгенде эле мына оң тарабында мынандай бир кичинекей чакан ишкана бар. Бул жерде менин досторум өздөрүнүн бир жакшы бир иштерин баштап отурат. Мына көрсөңүздөр дагы болот өзүңүздөр, мындай турниктер. Бул турниктин өзгөчөлүгү жер үйгө болобу, дом үйгө болобу, чыгып бир любой жерге мындай коюп койсо боло берет экен да. Бул турник дагы боло берет экен, брус дагы боло берет экен да. Мындай три в одном деп коет го, ошондой. Сарайгынын жанына коюп койсоңор, ары өтүп, бери өтүп, тартып, ден соолукту чыңдай берсеңиздер болот. Андан кийинкиси моундай жаш балдар үчүн атайын мындай качелдер бар экен. Бул качелди жаш балдар үчүн немесин баасын 5000 сом дейт, а бул турникти болсо 3000 сом дейт. Бүткөндө ушундай кылып эме кылып берет, жасап беришет, мындай сиздердин колуңуздарга ыңгайлуу кылып. Андан кийин ол чоңдор үчүн дагы атайын мына жамгырдан, күндөн тосулган жабдуусу менен олтура турган качелдер 18 000 сомдон дейт. Үйүңүздөрдү эшигинин алдында коюп койсоңуздар сонун болот. Ошондой эле мамлекеттик мекемелердин алдында дагы азыр коюлуп атат, парктарга дагы коюлуп атат. Ошол телефон номерлерин мен экранга койгонго аракет кылам. Байланышып, ушул иши кылып, темирден жасалган ар кандай буюмдарды заказ кылып, баалашып сүйлөшсөңүздөр болот, достор. Темир эшиктерден бери жасашат, дарбазадан бери жасашат, краскалап беришет өздөрү.